Телефондун ичиндеги туугандарым, досторум, телефондун ичинде жашагандар, кандайсыздар? Алайга баратабыз, буюрса. Ал жактагы жакшы бир нерселерди тартып киргизебиз, а, иншалла. Ош шаарынын ызы-чуусунан биз бир аз да болсо узактайлы деп, эс алууга чыгып жөнөдүк, туугандар, экскурсияга. Чыйырчыктай баратып, оң жакты карасак, оң жакта ушул кыргыз үйлөр тигилген, кымыздар башталган, саамал деп коет, ден соолукка эң пайдалуу табигый дары, ошондой нерселер болуптур. Так, сол жакты карасак, курут бизнестер башталган, туристтер келип жешет бул жактан, Чоң Алайга өтүп бараткандар дагы токтоп соода кылышат. Чыйырчыкты эң үстүнө чыгып, анан ылдый түшүп бараткан жак бул жак. Сол жакты, оң жакты карай турган болсок, Алайдын тоолору көрүнөт, сонун болуп, өзүнчө эле жаратылыш кооз. Эртеси биз баштадык, жөнөдүк экскурсияга. Алмалуу деген жерге келдик, туугандар, эс алуу жер. Мынакей, тоолору сонун болгон, Алайдын тоолору, суу аябай көп экен, Гүлчө дарыясы болуп, машина өтпөйт экен, жөө өтүп бардык. Ушинтип башталды, туугандар. Айлана кооз, кой келип, алып келип союп жесеңиздер да болот, ошого окшогондорду жасашыптыр кооздоп. Бул жака көп адамдар келип да эс алса болгудай. Адресин айттык: Алмалуу деген жер, Алайда. Дымдаманы жасап беришти, отура турган сөрчөнү ижарага алдык. Анан биз топко жөнөдүк. Ал жерде волейбол ойносок дагы болот экен, туугандар. Эки команда болуп, туугандарыбыз болуп ойнодук, жеңиш биз тарапта болду. Өтө сонун оюн болду. Оюнга тойбой калдык, себеби жамгыр жая баштаганда иштырынып, сүрөткө бир түшөлү дедик. Адамдарды тургузуп коюп, баягысынан баягы эле кылгын кылат, бир, эки, үч деп туруп сүрөткө тартты. Анан Гүлчөгө карай жөнөдүк, туугандар, жамгыр жая баштады. Гүлчөгө келип, мышыкты, тууганымдын үйүнө мышыкты көрүп, сылап сыйпап, эркелетип туруп, жолго жөнөдүк. Дастан деген тууганымдын, мен менен тең бөлөмдүн үйүнөн жөнөдүк дагы, сол жакты караганда Адилет деген досумдун үйү турат. Бир сыйра караган бойдон жөнөдүк. Анан, туугандар, алды карай ошентип эс алуу сонун деңгээлде өттү. Бул видео менен эмнени айткым келди? Сиздерге да сунуштайм, чыгып эс алып келиңиздер.